Kırgız Respublikası'nın Kılmış Ceza Kodeksinin 278. Berenesinin 3. bölümü birlik okuldörünün mıyzamdığı talaptarına jigerdüü başı bögö jana массалык башаламандыктарга чакырыктар, ошого тете жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктар менен козголгон кылмыш ишин алкагында 2024 жылдын 16 январында Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тарабынан бир нече дарек боюнча тинтүү иштери жүргүзүлүп, иликтөө иш-чараларынын натыйжасында тергөөнү кызыктырган маалыматтарды камтыган 162 буюм алынган. Кармалгандар Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына жеткирилип, учурда алар менен тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. İçki İşler Ministerliğinin malumatında aytılganda yanvar ayında güç organları tarafından karmalıp tergöö amaldarı jürgüzülgöndön kiyin temir tor artında oturguzulgan JMK ökülderinin arasında Politklinikanın jurnalisti Tınıstan Asıbbeков jana Arça Medianın jurnalisti Saypidin Sultanaliyev da bolgon. Bul eki jurnalist Temirov Life YouTube kanalından 2022 jılı ele ketkendigi malum. Uulunun eçkanday kılmışka tiyejesi jok ekendigin aytkan Beknazar Abdıldaev uulu Tınıstan tuuralu bularda aytıp oturdu. Atenevich bolsa bar teng çoğunluk jaydı üçkön agronom, atam da agronom, apam da agronom bolçu. Tınıstan törülgöndö, Tınıstandı çoğ atası bolgon, Tınıstan koyoyum. Kasım Tınıstanımdı bolsun dep mындай. Özün nemesin aytıp koygonda, ana ошол ошентип эле төрөлдү окуду, жакшы окуду. Школдо тың болчу, жакшы окуп. Анан ортодон бир эки мектеп эле которуп калды, биз көчкөнгө байланыштуу. Мен ба гөлдө иштеп калдым, мына гөлгө барып, ошо гөлдө окуп баштаган. Анан кийин кайра айылыбызга келдик. Анан бияка келип, ошо айылда мектепти окуп бүтүп, 9-чу класска чейин окуду. Анан 9-чудан кийин лицейге өтүп кетти, Бишкекке келип. Өз алдынча болом деп баштады да, аракет кылып. Өз алдынча эле болоюн, өзүнчө мынтем, тинтем деп эле. Эми аракет, өзүнүн аракети болду. Макулдан бияктан окуп бүтөөр менен окушун бүтө элек деле аскерге кетем деди. Ой, аскерге окууңду бүтүрбөйсүңбү? Анан аскерге барасың деп, жок, мен тең жуктарман калмак белем. Эл катары анан кийин кичүү балдар менен аскерге бармак белем. Өз багымда эле армияга барайын деп алып, ошо ойнон телевизор алып эле армияга кетип калды. Армияда бир жыл болду. Каяктан жакшы службасы жакшы болду, сержант болуп келди. Армиядан ошо благодарностьтары бар, жана эмелери бар, офицерлерден баягы эмеси грамоталары жакшы служба кылды да. Маяктан сержант болуп келдик, элер менен эле мен чоң окуу жайга өтүшүм керек деп эле анан чоң окуу жайга өтүп кетти. Өзүнүн күчү менен БГУга кирди, БГУга политологияга өтүп кетти да, БГУга Бишкек университетке. Ошо жака кирип эле ошону окуп бүтүрдүм, эмени бүттү, андан кийин эле ошо өзүнүн аракети болду да. Тыныстан 2019 жылы Кусейин Карасаев атындагы Бишкек гуманитардык университетинин ийгиликтүү аяктагандан кийин журналистикага кадам таштайт. Негизги максаты өлкөдөгү мыйзамсыздыктын бетин ачуу, коррупция менен күрөшүү болгон. Ошо ошентип эле журналист болуп анан келип журналист болом деп эле калды. Эми ай журналист эле жакшы, эми башка эле бир жумуш иштебейт белең. Же мугалим болуп кетпейсиңби, же мындай тигиндей десең жок. Жагат дейт, ошо журналист болуп иштеген жагат деп калды. Анан ошо жанагы Болот Темировдордун эмесине барып ошолорго барып орношуп калды да, Болот Темировдор менен иштеп калды. Анан аяктан ошентип жанагы репортаж жасап жүрүштү. Жакшы жакшы репортаждар эле чыгып жүргөн. Иликтөө, иликтөөсү болуп калды ошо. Иликтеп анан ошентип жанагы таза жана коррупционерлерди изилдеп жүрүштү да булар. Изилдеп, ушуларды таап көрсөтүп эле жүрүштү. Анан балам мен ушулар менен ушу расследованиеде чогуу иштеп атам деди. Бирок аяктан көп Тыныстандыкы чыккан эмес да мындай репортаж. Көбүнчө Болот өзү чыгып жүргөн. Болот Темиров мен иштеп жүргөн да. Анан кийинчерээк эле чыкты го да, эми бир эки жолу репортажын көрүп калдым. Баягы иликтөө репортаждарынчы. Ошондон эле бул журналистиканын эми башка мындай эмелери бар десем, мен бул деген иймен ушундай расследование журналистика экен деди да. Анан анан сага кооптуу болуп барып келет болбойбу десем, жок, биз биякта деген таза көрсөтүп атабыз, ачык бүт изилдеп такта баарын дайындап бүт тактап алып анан кийин чыгарабыз деди да репортаждан. А дедим мен, анда андай болсо иштей бер, эми көзүңө жакса өзүң кыл, ошону иштей бер дедик. Ошол эле иштеп кетти. Булар иликтеп таза кылып, баягы коррупционерлерди таза чыгарып, алардын бүт жанагы кылган эмелердин баарын таза изилдеп чыгып атышты да.
Bayağı bu çünele gelgende mamleketke çoğuna yardım da. Mamleketke çoğuna yardım. Anken genağı baykatpay gömüşkü yerden akşanı yevaçpayı. Anoşlardım barın çıkarıp açtı da. Görsetip elge çıkartsa hani el uşkunda bağ veret da. Çoğundur çara görüldü, milisya çara görüldü degen. Ne güzel uşkunların emes uşkunduydu da. Misal jurnalistlerin Rusya'da oynasında uşkunduyu manevisi var olcu da. Bunlar uşkun çıkarıp görsetsek. Kuşerek ne bundan ağrı dedi, çoğundur kara ait, milisya kara ait dedi, kıkıbısı kara ait, kıkıymısı kara ait, şu çoğundur kara ait dedi, gönül buru da bu. Elin gönülün burdurup, görgülü, onda kılı atat, boğular buzuk kılı kılı atat, elde alda atat dedi, manileri çıkar bülüştü. Tura danışı, şunu kürtütmesi, kayaktan, el eştike bilmese, biz yata veriyoruz, atı el var eken, bul var eken, de koyuyor. Devişkenlerdi görüp duruş gerek. Ошорун ачык көрсөткөндөр үчүн бу журналисттер ушун үчүн иштеп атат да. Ошондой эле көрсөтсө элге да жакшы да. Элге таза эл мына мындай экен. Булар туура эле кылып атыптыр, жакшы көрсөт, нерселерди көрсөтүп атышат. Ошондой эле көрсөт, көбүрөөк көрсөтүп койсо, мисалы чоңдор деле ойлонот да. Чын элдин баары мынтип атат. Элдер көрүп аткан турбайбы, билип аткан турбайбы, антпесе каяктан анан ушуларды токтотуш керек деген аракет да булчу. Коррупцияны токтотолуу. İçip degen toktotol degen ele hareket. Jurnalist Tınıstan Asıbbeков 2024 yılın aprel ayına çeyin awakta oturup andan keyin üy kamağına çıkarılgan. Uçurda sottuk iliktöölör ayağına çıgua aldında turat. Bekназар Abdıldayev sottor uuluna karata mıyzamdu çeçim çıkarıp beret degen ümit menen gün geçirip jatışkanın aittı. Anan emi azır bu sot prosesterin körüp alıp dagı bir sere narazı bolos. Emnege bu baldardı günösü jok ele. Балдарга кайсы күнү же күнө таба албаса, эчтеке айта албаса эмнелер кыйнап атышат. Ошол бизди эмеге ойлондуруп атат да жаман. Кыйын болуп атат, эми такай кеткен сайын эле. Эми бүгүн жакшы болсо экен деген эле ойдо калабыз. Ой биз деле барып көрөлү, жок барбайлык кыла. Эчтеке жок эле нормальный күнөбүз жок болсо эмнеге камамак эле дейт. Анан эле барбайбы ата энен эмете бересиң да бир толкунданып бир кызык болуп эле. Bugün yaşlığa var uksak ekeen. Dağı bir de ben de oylam çağal olsa ekeen. En bayağı gos abinitil deyip koz, alar prokurorların özünün oyunda kalsın beri öyle sorayı öğret eken alar. En günösü yok kişilerde de alpar öyle kamap salgan da bir banditler olsa bir jön, terörist olsa bir jön. Bir de ben gelip karma alıp bir emesini çıkarsa anda unçuk baytelik. Meylem var. Kılan günösünü alıp atıp. Абакта күнөсү жок, эч күнөсү жок. Таптаза туруп алып барып камап салат дегенге ойго сыйбаган оокат болуп атпайбы? Журналисттер бандит эмес да, журналист деген булар иликтейт, көрсөтөт. Таза алып чыгып көрсөтүшөт, булар изилдеп аягына чыгып бүт таза кылып туруп анан кийин алып чыгып көрсөтүп атпайбы репортаждардачы? Анан өзлөрүн баягы айткандай көчөдөгү эле бир блогер эмес да булар. Бар окуган журналисттер көчөдөгү бир жөнөкөй телефон менен тартып барып экранга чыгарган жок, булар бүт иликтеп, изилдеп, материал топтоп алып анан чыгарышат. Анан баягы айтып атышкандары эметебиз, көчөдөгүлөр блогер экен, анан мынтип жамандап чыгып атышат деп. Жок, андай эмес. Мен билгенден журналисттин баары тең эле ушу бүт өзүнүн жумушун так аткарышып атышат да, изилдеп, тазалап, иликтеп, бүт баарын жиликтеп, устукандап туруп анан кийин чыгарып элге алып чыгып көрсөтүп атат да. Бийлик өкүлдөрүнө кайрылат элемин. Урматтуу Садыр Нургожоевичке, Камчыбек Кадыршаевичке. Бул журналисттердин негизи адилетсиз болуп атат да азырчы. Журналисттерди бир адилеттүү карап коюшса ушу. Адилеттүү карап чындыкты көрүп турушат, өзлөрдөй көрүп турат чындыктычы. Ошо чындыкты чын деп эле ушу адилеттүү кылып чечип берсе соттордо деле кайрылат элек. Соттор эле адилеттүү караса чечимдерин жакшы туура жагынан чыгарса. Эстейчи, эстей турган кезегим. Азыркынын жакшы болчу кечээ күн эл көйгөйүн жеткирем деп бийликке колдон келген кызматымды өтөдүм. Мыйзамсыздык бетин ачам деп жүрүп билбептирмин. Мен камалып кетерим.
Бул адам камалган 11 журналисттин эң уулусу 52 жаштагы Сайпидин Султаналиев. Ал таланттардын ордосу болгон Кетмен Төбө өрөөнүндө төрөлгөн. Биз анын келинчеги Асел Молдоболотова менен байланыштык. Эмгекчилчинчил, таланттуу бөлөдө чоңойгон атабыз, комуз черткен апабыз болсо, оз комузда ойногон атабыз элди контролдоо комитетинде иштеген өмүр бою. Ардак тактадан түшкөн эмес, аябай чынчыл ак ниет, колунан көрүтөгүлгөн уста, зер буюмдарын, алтын күмүштөн зер буюмдарын жасаган таланттуу адам болгон атабыз. Балдардын бардыгына жогорку билим берген, ак ниет эмгекчил өзүнүн эмгеги менен жашаган жакшы тарбия берген балдардын бардыгына. Адистиги боюнча мугалим Сайпидин Султаналиев журналистикага 45 жашында келген. Сайпидин өз кесибин мыкты өздөштүрүүнүн үстүндө талбай эмгектенген адам. Карапайым калктын проблемаларын көтөрүүдөн талбайт. Талкпай издөөнүүнүн натыйжасында Сайпидин Султаналиев журналистик ишмердүүлүгүндө бир катар мамлекеттик сыйлыктарга татыган жана байгелүү орундарды ээлеген. Жаш кезинен эле ошо журналист болгусу келип кыялданчыкен. Анан журналистикага кечирек келди, бирок кечирек келсе дагы абдан чоң ийгиликтерге жетишти. Журналистикада Сайпидин тынымсыз өз билимин жогорулатуунун үстүндө иштеп келди. Клооптун мектебин бүттү, журналистика мектебин, Сымбат Максутованын журналистика мектебин бүттү. Анан тынымсыз ошол тренинг семинарларга катышып, өзүнүн журналистик кесибинде билимин жогорулатуунун үстүндө иштеп келет. Мээси Шымканов атындагы сыйлыктын жеңүүчүсү болду. Табыл Дегенбердиев атындагы сыйлыктын лауреаты болду. Улан Негизбаев атындагы сыйлыктын жеңүүчүсү болушту командасы менен. Жогорку кеңештин, ички иштер министрлигинин, ошондой эле экономика министрлигинин ардак грамоталарына татыктуу болгон. Начар журналист болсо мындай сыйлыктарга жетишпейт болчу. Дайыма элдин үнүн, социалдык маселелерди көтөрөйүн деп иштеп келет. Үй бүлөдө камкор ата дайыма балдарына өзүнүн жүрүм туруму, сүйлөгөн сөзү, иштеген иши менен балдарга татыктуу тарбия берип келе жатат. ЖМК өкүлдөрү менен бийлик тыгыз кызматташып иш алып барышса, мыйзамсыздык менен күрөшүү жакшы натыйжа берерин айткан Асель Молдоболотова соттун акыркы чечими акыйкаттуу болоруна ишеним артарын билдирди. Ыр жазат, бирок эч качан өзүн акынмын деп эсептебейт, анын ырларын дагы жарыялабайт, бирок таланттуу. Чоң агасы дагы аябай жакшы ыр жазчу, тилекке каршы каза болуп калды. Булардын тукумунда бар да, мындайча айтканда. Комуз чертет, ырдайт, дайыма чындык үчүн күрөшүп келет, элдин көйгөйүн көтөргөнгө аракет кылат. Сот отурумда прокурорлор 6 жыл сураптыр. Мен өзүм азыр баламдын ден соолугуна байланыштуу алыс жакта болгондугум үчүн интернеттен окуп уктум маалыматтанан. Мен үчүн өтө таң калыштуу нерсе, абсурд мындайча айтканда. Нонсенс. Мындай менин оюмча тарыхта болгон эмес болуш керек. Анткени ушул тергөө январдан бери улантылып келе жатат. Ошондон бери башаламандыкты уюштуруп, бийликти басып алуу деген нерсенин материалдардан табылган жок. 11 журналисттин 11-нинден материалынан анан эч нерсе табылбай туруп, эч кандай бир туура эмес нерсе табылбай туруп, анан 6 жыл сураган эмне деген шумдук, мен өтө таң калып жатам. Анткени кылмыштын курамы жок болсо да эмне үчүн 6 жыл сурайт деген бул таң калыштуу нерсе. Менин оюмча баардыгы эле билип турат, кыргыз эли дагы билип турат журналисттердин эч кандай күнөөсү жок экенин. Анан ушул темир тордун артына камап, буларды ишмердүүлүгүнө тоскоол болбой, тескерисинче журналисттердин тажрыйбасын, билимин пайдаланып, чогуу демократиялык өлкөнү чогуу куруп, журналисттер менен чогуу иштешиңиздер деп
şu bilgiden şunu sıranmak mı? Sottor adlet seçim çıkarat degen işenim mende bar. Gülüşü zorun aldı tavaktan bir.